Салам алейкум, мүйгізге дәйгілік, сіз жаңалықланы кезуілі беруіне қарайсыз, түзінлі эфирде аны менге келен Қазбек Бардырама. Беруін алында бекман алынсынен қысқа қалды. Жанны медицина учреждениянын мурдорун салгандыла. Нарткала шахарда гемодиализ араны курулушу башланганды. Не заманына хазыретерге дейдиле мекамны. Башка регионлорда жерлешилерибиз бля кыска байланык тутарга деген умут була. Нальчикте радуга атлы солу бараган маздоктан сабийле келгендиле. Бүкүл эле республикадан быйыл хажиликке барырга сүйгөнлүгү болушулук таптырга деп куралган комитеттин биринчи жыйылуу өттүрүлгөндү. Анын үстүнөн кабартмал Каны Жамават эмдин биргүүлөрүнө жаныбла комитетинен билдиредили. Бул органга республика башчынын администрациясынын башчысына куллугун толтурган Залим Кашыроков таматалык этеди. Анын санынан жер-жерлерде толтуруучу власттын келечилери эмде кабартмал Каны Буслиман дин управлениясынын председатели Хазрет Алид Засежев киредили. Билдирилгенге көрө хажиликке бүгүндөн окуна азырланып башлагандылар. Самолетланы графиклери Меккада калыр жерлер бля жол керекле эмде вакцинациянын үстүнөн суроолор тинтиле турадылар. Комитеттин келечилери экинчи жыйылууларын сентябрь айында өттүрүүгө акыл эткендилер. Эсиңизге салайык, быйыл хажилик октябрь айынын 24-сүнөн 29-суна дейин бардырылды. Лискен районунун жер-жерли самоуправлениясынын келечилеринин 6-чы сессияларын оноо бул бүкүл эле муниципал куралуунун башчысынын колдоосуна Валерий Кибеков токтоштурулганды. Ол 1953 жылда тууганды. Кабартымал Каркырал университетине бух учет бөлүмүн таусканды, эмде Нарткаланы автотранспорт заводунда иштеп башлаганды. Ызыблава табигатты сактоо комитетте, Кырал мүлкке караган ведомствода, Урван районунун администрациясында да урунганды. Көп жыл жетишимдүү иштегени үчүн Валерий Кибековну жашоо коммунал мүлктүн сыйлы ишчиси деген даражага да тийиштүү көргөндүлө. Ол үйдө келеди, эки сабийи барды. Урван районда гемодиализ араны курулушун башлагандыла. Ол ызда кабартмал карны правительствосу бла Шымал Кавказнын нефрология арасы энчи келишимдикке кол салгандыла. Анга көрө Нальчик, Бахсан эмде Нарткала шаарларында жаңы медицина учреждениялары куралыктыла. Бүйрөктөр ауырганда алада гемодиализни өтөргө болуктула. Бу аралар республиканын 3 шаарында орналганлары боштон түйүлдү. Алага башка райондордон саусузла да келерге болуктула деп билдиреди эле Саулук сактоо министерствонун келечилери. Аны булуп багуу керекле заманларын тас этмей болушлук терк табарга болуктула. Бу иште бахар куратылган такыйка адамдын жашоосуна зараны терге болукту. Урван районунун администрация башчысынын экинчиси Руслан Базиев айтканга көрө, Нарткалада ишленирик диализ арага 90 адам жүрүктүлө. Бу учреждение калай керекли болуп турганын ул шарт шаттык суратлайды. Республиканын башка жерлеринде да хал алайды. Нарткалада проект кагытла жараштырылгандыла 1000 метр жерден курулуш башланганды. Бир айдан подрядчик мекеминин мурдорунун курулушу бошолганын үстүнөн отчетун келтирге керекти. Келер жылын алынава, ишни саулайда таусурга умут барды. Билдирилгенге көрө, районлорда гемодиализ аралага 15 аппарат салынырыкты, Нальчикте ва алан саны 38 окуна жетеректи. Алада бирден 300 адамга болушлук таптырга оң болукту. 07-й «Чудо России» атлы сурат конкурсха жазылуу кезүү таусулганды. Проектни курагалла биздин телерадиокомпания бул республикалык культура министерство аны кабартымал кар Россиянын санына киргенине 455 жылдыгына атагандыла. Бир ыйыктан жюри каым чыгармалаган бага бичерикти шөндү ва интернетте адамла кесилери жараткан суратлага авазларын берге болуктула. Биз аберүүлөрүбүздө ол чыгармаланын үстүнөн айтырга күрөшерекбиз. 32 жылдык Джонни Беннет сурат усталыклы эртеден күрөшкөнүн айтканды, эмде Европанын бийик төппөсүн Миңгитауну көргөзгөндү кесинин чыгармаларында. Миллет библиотеканын бир бөлүмүнүн башчысы Ирина Белоцерковская табигаттан эсе адамдардын сыйфатларын суратларга сүйөдү. Суратларынан бирине ол ышанмактык деп атаганды, башкасында ва жазуучу чыпчыкланы Борис парк тиресинде итпле сүйөлгөнүн, эмде карт үйүрүнүн асыбын көргөзгөндү. Студентка Валентина Фартушина конкурска 5 сурат жибергенди. Алан санында көл бойунда чыраклар Эри Кылыч башкалады. Карина Дакшокова жамуатка бүгүнлүккө сурат усталыкны сейер оңларын ачыклайды. Алан Хайрыбла ол чыгармасында эки өмүрүнү бирет алганды. Жаш юрист Боташлан Расул Нальчикнин арыулугун көргөзтүргө күрөшкөндү. 4-чү көл тиресинде калам Эски Бакчыч атлы да шаардандыла. Хабас Чучхурлагова ол Патчах Чучхурла деп атаганды. Эсиңизге салайык, сайтта жараткан чыгармаларга авазыгызны август айынын 25-сине дейин берге болуксуз. 23-сүндө радио үйүндө 6 суратланы көрмөчү куралыкты.
Бушулу билдирүү бүкүлдө кабартмалкарда башка республикаларда белгилүү жазуучу, литературавед Орусбилян Фатима жашоодон кеткенди. Көп жылдан ал кесине миллеттин тууган жерин фахмысы була, арыу усталыгы була куандырып турганды. Алла белгилүү адам өлгөнү республикага өлчөмсүз коранчты. Жаш заманынан окуна орус бийлени Фатима билимнин жолуна туруп Ростовда Кырал университетине жетишимди табышкан эди. Көп жылдан устаз болуп турганды, илми тинтүү иш менен күрөшкөндү. Кесини чыгармаларында ал Карачай малкар миллетлерине литератураларын, жыр байлыгын тинткенди, алан үсүнөн башка халкларда билсилди деп улук кыйын салганды. Орус бийлени Фатима жашоодон кеткенеси да миллеттин эсинен ул кетерик түйүлдү. Аны чыгармалары атын өлүмсүз эткендиле. Башка билдирүүлөрдөн. Быйыл жаз башында кабартмалкарынын правительствосу Россиянын спорт министерствосу менен федерал бюджеттен терк ишленген спорт аралыгы керектүү аларга акча бөлүүнү үстүнөн келишимге токтоштурган эле. Май районунда ал болушулукту эслеген эле. Анда ишленген жаңы спорт комплекске керектүү алынгандыла. Тутушуучуларга күйүзле матлас, спорт жарабетерге тренажерлар, чыраклар, шиндикли эмде көп башка затта. Араны ишлеп, аңа бузатланы алмай койсала, сейер окуна болдук эди. Ол шартка эс бургандыла, иш жеринен тепкенди. Майскини Саби спорт школунун башчысы Александр Колесников айтканга көрө, сау уллу машина келгенеди бере бу инвентарны келтирге бүкүлдө Москвадан дагы да бир машина теберге керекти. Тапжарашталган комплекс Сабилени сүйүп келирче уллу сылтау болдукту деп ишанырчады. Бириккен Россия атлы политика партиянын башламчылыгы була федерал субсидияла дагы да республиканын тиресинде бир каум башка спорт аралыгы да бөлүнүптүле. Ол санда Прохладный районунун Прималкинская эли да белгиленеди. Анда темир конструкцияла ишлерге 8 миллион коротылганды. Бу комплекске 26 миллион сом багасы спорт керекли алынгандыла. Кабартмал карны жамават эмдин биргүүлөрүнүн ишлери жаныбла Кырал комитетине чакырганы була Маздоктан Сабиле жыл сайын Нальчикни Радуга атлы санаторийинде солуйдула. Бу жумуш республикада токтоштурулган, башка регионлорда була Кыралларда жерлешлерибиз менен байланыштарды күчлөндүрүүгө бурулган программаны мардасында этиледи. Солуудан сура Маздоктан келген конаклага ар жылдан да билим берүү программа азырланады. Ол санда кабартты тилден дерсилер да берилдиле. Аны булада калмай республиканын тиресинде экскурсиялар да курайдыла. Сабиле музейлеги барадыла, белгилүү адамлар да түбешедиле. Жаш чыклар бул кызчыклар бу солуу кезүүгө кесилеринин ыраазылыкларын айтадыла. Бу ишни илшаларынан бирин Маздокта кабартылы Сабилеге тилини, культураны, миллет литератураны, тарыхны көргүздүрдү. Аңга жетерчи ва аслам жумуш тамамланады мында. Солуу замандарын жаш чыклар кызчыкла завуклу өттүрөдиле. Көп болмой Сокровище Нартов деген конкурска катышып биринчилени белгилегендиле. Алага Сурат Уста Альбина Тажевадан савгала була дипломла берилгендиле. Зыблова Сабилеге деп концерт программада жараштырылганды. Аны була биздин берүүбүздүн заманы бошалады. Тамбла күнүнүн жаңылыклары була 11 саат 40 мүнөттө саклайма. Акшы күлү калыгыз.